Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар? Ушул саан уйду көрүңүздөр. Желиндери дагы өтө жакшы. Уй ден соолугу, жеп ичиши жайында. Торпогу мына люмизин торпок. Уйдун кличкасын Люмизин деп койдум мен. Мына ушул мал жок, туугандар. Мына жаш бала дагы карап, саап көрсөтө берет. Челектеп бир саап көрсөтөлүк. Мынабу соскасына торпок эми коюптур. Бирок соскалар баардыгы рабочий. Усталдап. Уйду тээп сүзүү өнөрү жок. Азыр саап дагы көрсөтөбүз. Уй жоош мал, туугандар. Мына кармаптыр, мынакей. Азыр, мынакей, саап көрсөтүп коелук. Далили менен болсун. Уйду, кудай кааласа, 14 та сүткө ала бересиздер. Мынакей. Соска иштейт. Торпок эми коюптур. Мына шабылдайт. Мынакей, машалла. Шабылдап. Сүтү дагы сары нерсе. Мынакей. Уй жоош, туугандар. Сааганга өтө мына соскалар дагы морковка. Мына биттасини соскасы торпок эми коюптур. Уй жоош нерсе. Уйдун сын сыпаты дагы келишкен, туугандар. Мына караңыздар. Үчүнчү торпок, туугандар. Жаш мал, энчи кылам дегенге өтө жакшы. Уйдун 14 та сүткө ала бериңиздер. Көпкө кое берсеңиздер, кудай кааласа, 16-17 тага чейин сүт берип жүргөн уй. Мынабы торпогу, туугандар. Торпок ургачы. Көрүңүздөр, мынакей. Торпогу дагы данак торпок, туугандар. Торпогу дагы өтө жакшы нерсе. Акчасы 185 миң сом. Аз маз кеми бар. Доставкаларыны Кыргызстан боюнча уюштуруп беребиз. Ушул малды жакшы сүт багытында иштейм дегендер болсо, алып пайдаланыңыздар. Кыргыз элибиз пайдасын көрсүн, элибизге пайдабыз тийсин. Адрес Полигон Кызыл-Кыяда. Ушул малга жетишип, жакшы кылып энчи кылып алыңыздар.